Жылдыгы болуп атат. Ошол мамлекеттик айтып сиз элеңиз, анан биз ошо кааласаңыз, жол ачып берели, анан келип, ушундай ар кандай пикирлер бар, анан өзүңүз ошолорго жооп берип, анан кийин биздин оюбуз, тилегибиз жакшы, ошо сизге жол ачып берейин деген тилегибиз бар. Андай болсо макул. Бир жума мурун Россиянын жетекчилерине мен кайрылсам, алар да туура деп тапты, туура, барып келиңиз, биз дагы колдойбуз деп. Анан ошентип эки президент макулдашып, анан кечээ учуп келдик Илим экөөбүз Москвадан. Дамир профессор Москвадан, мен ошо учуп келдик, үчөөбүз учуп келдик. Анан президент өзү кабыл алып, жакшы, резиденциясында жакшылап кабыл алып, салт боюнча чай берип, эми ушуну менен жолуңуз ачылсын деп жакшы тилегин айтты. Ооба, анан эми анча мынча суроолор бар, аны ушул жуманын ичинде бүтүрөбүз. Анан Кудай буюрса, ошентип жол ачылат, анан келип кетип турабыз, балки көчүп да келебиз. Эми мындай убакыт өткөндөн кийин, анан эми Бокем айткандай, ошо Кайрат кылыңыз, кайрат кылыңыз. Байкелер тусатыр. Кайрат кылыңыз. Сиз келе албадыңыз, бирок ушу баардыгыбыз башында турдук. Башында турдук. Рахмат, ошого рахмат. Мен бүгүн Куран окутуп, эшик кичине салдым. Мелике келди. Мелике болду башында. Биздин үйдө мелике келди. Эми артык айлуу болсун, жаткан жери жайлуу болсун. Анан калган өмүрү жакшылык бар ушул үй бүлөгө. Эми бул үй болсо, жеңем өзү, апабыз, биздин азыр ушул үйдүн башчысы, апабыз катары сыйлайбыз. Ошон үчүн рахмат, учурашканы келгениңиздерге рахмат. Айылды көрүп аябай сүйүндүм.